Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн биз сиздер менен Бадуу тилава аттуу Куран алиппесин же болбосо Муалим Сани китеби жөнүндө кеп кылабыз. Бул китеп кимдерге арналган? Биринчиден, бул китеп араб тамгаларын нолдон баштайм деп жүргөн же болбосо араб тамгаларын бир сыйра окуп чыгып жана кайра унутуп калган баардык окурмандарыбызга, баардык мусулман бир туугандарыбызга арналат. Бул китепте кандай сабактар бар? Бул китепте араб тилиндеги тамгалардын же болбосо араб тилиндеги белгилүү бир белгилер, башкача айтканда, аракеттер, сүкүндөр, танвиндер, ташдиддер, созулма маттар жана ошол сыяктуу темалардагы сабактар камтылган. Бул китептин бирден бир жана эң чоң өзгөчөлүктөрүнүн бири бул ар бир теманы, ар бир темадагы берилген теориялык маалыматтарды алып бүткөндөн кийин өзүңүзгө ыңгайлуу болгон, өзүңүзгө түшүнүктүү болгон же болбосо өзүңүз каалаган таризде ыңгайлуу кылып жазып алсаңыз болот. Жана ошондой эле араб тамгаларынын кошулуп жазылган учурдагы өзгөрүү түрлөрү жөнүндө жазуу сабагы дагы бар. Тагыраак айтканда, бул жерде сиздер араб тамгаларынын кошулган учурундагы өзгөрүү абалдарын көрүп жана ошондой эле жазып алсаңыздар дагы болот. Эми бул китеп канча айлык программада? Бул китеп бизде 3 айлык программага ылайыкталган. Ал программада бизде биринчи айында араб тамгаларына же болбосо кошуп окууга арналган баардык темалар, тагыраагы 15 тема камтылган. Бул темаларды өтүп бүткөндөн кийин бизде Куранга түшүү жана ошону менен биргеликте Курандан 20 сүрө жаттоо программасы бар. Тагыраак айтканда, Алак сүрөсүнөн Нас сүрөсүнө чейин жаттоо программасы камтылган. Андан кийин эң аягында бизге күнүмдүк керектүү болгон же болбосо биздин ыйманга кирүүбүзгө жана ошондой эле зикирлерди кылуубузга же болбосо дубаларды кылуубузга арналган калималар, салаваттар жана ошондой эле дубалар камтылган сабактар дагы бар. Бул китепти ар бир биздин окуган мусулман бир туугандарыбызга Аллах Таалам пайдалуу жана берекелүү кылуусун тилейбиз. Анда эмесе бисмилла деп китептин сабактарына кирише баштайлы.